Ушу кадыр түнгө жакын калган күнү бир киши менен баратсам, Аравияда алдыбыздан ак кийимчен бирөө чыкты. Анан аябай быдылдап атат. Анан жанымдагы шеригим айтты: «Садака сурап атат», — деди. Анан мен айттым: «100 реал берчи мага, эртең берем», — деп туруп, 100 реал алып бердим ага. Анан ал аябай сүйүнүп, анан чыгып кетти. Анан жанымдагы шеригим айтты: «Эй, сен көп бердиң го», — деп. Анан мен айттым: «Мен туура эмес кылдым», — дедим. «Мен ушу 100 реал эмес, 100 долларым эле берип койсом болмок экен. Бүгүн ушу кадыр түн, бүгүн ушул Жабирейилдир», — дедим да. Анан кетип калдык. Анан эртесин эртең менен 13 киши отурабыз. Анан бирок бир киши келди, салам берип, бизди сурап: «Кимсиңер, кайдан келдиңер?» Анан бир конвертти мага берди: «Мынау сага», — деп. Анан кетип калды. Анан эч кимибиз тааныбайбыз. Анан кийин элдин баары таң калып калды: эмнеге бул ушундай сага берди, бизге берген жок, эмне экен ал деп. Анан ачсак, ичинде 1000 реал бар экен. Анан жана кечинде менин жанымда шерик болуп бараткан киши айтты: «Мен Алла менен касам кылам, кечээ күнү менин көзүмчө бул 100 реал берген бирөөгө», — деп, садака. Кайра эле айланып келиптир. Алла Таала айткан: «Бир жакшылыгыңа 10 жакшылык» деген мына. Айланып келип. Ошол болду деди да. Мына ушул Алла менен касам кылам, кечээ күнү мен өз көзүм менен көргөм, жанымда турган ушу 100 реал. Мына Алла Таала 10 эселеп кайтарып берди да. Анан ал дагы бир аз хадистерди айтып, ошо адамдарга жанагындай эме кылды да. Мына ошого окшогон нерселер болду, албетте. Эми чынында ал жанагы эмесинде эмес, кептин баары акча көбүрөөк келип калганда эмес, жөн эле ушу өзү негизи садаканы жакшылап берген киши сүйүнөт. Чындап берсе, ошол киши сүйүнсө, ошол киши берген киши бергенден да, алгандан да көбүрөөк сүйүнүшү мүмкүн. Мисалы, мен кээде көзүмөн жаш агып кетет да, ушу жанагындай. Сүйүнүчтөн. Сүйүнүчтөн. Мен жанагы кишинин сүйүнгөнүн көрсөм, кээде менин көзүмөн жаш агат да, ушундай алып сүйүнгөн да. Ошон үчүн жанагындай сүйүп, жанагындай сүйүнүч берки сүйүнүчтөн абзелирээк. Анан ушу чынында Алла Таала бизди ошого насип кылсын. Ошо биз могу исламдын жашоонда көп ошондой нерселер болду. Окуялар кызыктуу. Альхамдулилля, чынында бүт 100% туура да дин. Жана айтылган нерсе 100% туура. Бир гана биз ушуну аткара албайбыз, аткарганды деле билбейбиз жана двоечниктей болуп жүрөбүз да чынында.